Кадырлуу калкым, саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Рамазан айы кут болсун. Манас ТВ экрандарында кайрадан куттуу Рамазан берүүсү менен сиздер менен жүз көрүшүп жатабыз. Кутмандуу кечиңиздер менен. Ислам Меккеде вахий болуп түшүп, андай Мадинада уланды, ошентип дүйнөгө таралып баштады да. 751-жылы талас салгылашуусунан кийин түрк элдери дагы мындай топ-топ болуп исламды кабыл алып баштады жана исламдын байрагын Европадан тартып Африка жана башка тараптарга, Азияга буларды жайды. Жана ошол менен калбастан түрк элдери анын илимине болсун, башка жактарына болсун аябай салым кошуп келди. Ошол менен биргеле бул исламды кабыл алууда сөзсүз түрк элдеринин бир башкача үрп адатына, када салтына бир башкача салымдарда кошуп келди. Биз бүгүн ушул теманын айланасында сүйлөшмөкчүбүз. Бүгүн бизге конокто теология факультетинен профессор Кемал Полат агайды чакырдык. Кемал Полат агай өзү түрк элдеринин тарыхы, маданиятын, анын ичинде кыргыз элин мен керек болсо мынтип айтып коем агай. Кыргыздардан да жакшы билген агай. Кош келипсиз агай. Жана ошондой эле теология факультетинен кенже илимий кызматкер Шахмардан Орунбеков агай. Кош келипсиздер. Рамазан айыңыздар кут болсун, туткан орозолоруңуздар кабыл болсун агай. Кандайсыздар? Sizin de inşallah. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah. Жакшы агай. Allah eylesin. Агай, айтсаңыз, мен дароо эле баштайын. Айтсаңыз, мисалы түрк элдери, түрктөр жана ислам дегенде эле биз биринчи оюңузга келген, акылыңызга келген эмне агай? Teşekkür ederim. Sözlerime başlarken bütün izleyicilerimizi, dinleyicilerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ramazan ayının bereketli, verimli olmasını, Allah'ın rızasına uygun şekilde geçmesini niyaz ediyorum. Şimdi tabii konu oruç olunca her zaman oruçla ilgili konuşmayalım istedik. Biraz da İslam dinini hocalarımız çok güzel anlatıyor ama bizim kültürümüzün ne gizli kendine has bir takım özellikleri, güzellikleri var. Bunları da gündeme getirmek için böyle bir konu hakkında sohbet ediyoruz. Şimdi Türkler ve İslam söz konusu olunca tabii çok şey söylemek mümkün. Bunu anlatmak saatler sürer ama sadece bir cümleyle söyleyecek olursak şunu söyleyelim. Türkler kelime-i şehadet getirip Müslümanlığı kabul ettikten sonra hayatlarını Allah sevgisine, peygamber sevgisine adamış ve öylece yaşamış bir millettir. Şimdi tarihte Türkler üzerine araştırmalar yapan insanlar da bunu söylüyorlar ki Türkler günümüzde İslam'ı en güzel anlamış, zamanında en güzel yaşamış ve İslam'ın yayılmasına çok büyük katkıları olmuş. Kısa zamanda asırlardır İslam'ın öncülüğünü, rehberliğini yapmışlardır. Şu anda çağdaş dünyada da baktığımız zaman bütün İslam aleminin ümidi Türklerdir diyebiliriz. Agayыбыз сөзүн баштаарынын алдында жалпы көрөрмандарга өзүнүн жалындуу ысык саламын айтуу менен сөзүн баштады. Ошол сөздөрүндө бул учур азыр Рамазан айы орозо учуру болгондугу үчүн орозо темасы козголуп жатат. Бирок биз жалаң эле ушул орозо менен эле чектелбестен ага тийиштүү адистер орозо жөнүндө сөз кылышты. Биз ушу бир өзгөчөлүк болсун деп жалпылап түрк элдеринин ислам диниге кошкон салымы, мусулманчылыкты кантип кармагандыгы жана бул күнгө чейин ислам динине өнүгүүсүнө салым кошкондугу жөнүндө сөз айтты. Ушул сөзүн улай эле түрк элдери дейт, ошо ыйман келтиргенден баштап, калима-и шахадатты айтуудан баштап ошол жашоолорунда исламды ушундай бир сонун өнүктүрүштү. Азыркы учурда, мурдакы учурда кайсыл бир заманды көз алдыбызга албайлык, тарыхта болсун, учурда болсун, түрк элдери өз салымын исламга кошуп келишет. Муну изилдөөчүлөр дагы белгилеп айтышкан дейт. Ошол ислам дининин өнүгүүсүнө, жакшы болуусуна түрк элдеринин чоң салымы бар деп айтышат.
Агай айтсаңыз, мисалы мен мондай окшотом да негизи бир исламды баягы жана башында айтып өткөндөй эле Меккеден бир кичинекей дарыя болуп чыгып, андан кийин бүт баягы дүйнөгө таралган бир чоң дарыяга окшотом да. Анан мисалы биринчи башталган жери дарыя кичинекей суу болушу мүмкүн да. Анан бирок башка жерлерге барганда ал ар кандай мындай кошулмалар менен, куюндар менен ал дарыя чогул мындай көйгөндөй болушу мүмкүн да. Сиз да айтып өттүңүз, мисалы түрк элдери, түрктөр исламды кабыл алгандан кийин ага анын жайылуусуна, анын илим билим, технология, философия башка жаксына аябай эле зор салымын кошкондугун айтып өттүңүз да. Демек сөзсүз анын салымы бар экенин билип атабыз да. Мисалы исламды ошол Меккеден чыккан бир ислам дарыясында кантип түшүнүштү эле түрк элдерди, анын жашоо кантип жашашты, кантип аңдашты, kantip anı nanday praktikalaştı agay. Evet, teşekkür ederim. Şimdi Türklerin İslam anlayışı ve yaşama biçimine baktığımız zaman kendine has özelliklerin olduğunu görüyoruz. Demin dediğim gibi. Bir İslam'ın kendisi vardır, bir de yaşanma ve anlaşılma biçimi vardır. Türklerin İslam'ı anlama ve yaşama biçimine baktığımız zaman her Müslümanın olduğu gibi Allah'ın emirlerine uymak, nehirlerinden sakınmak başta olmak üzere Türklerin İslam yaşayışında sanat vardır, estetik vardır, folklorik unsurlar vardır ve İslami ibadetleri kendi kültürüyle güzelleştirerek, süsleyerek halkın daha iyi benimsemesi önemsenmiştir. Diyebiliriz ki Türkler İslam'ı o kadar içten kabul etmiş, öyle hücrelerine sindirmişlerdir ki samimiyetle, iyi niyetle İslami emirleri yerine getirirler. Sadece bir ibadet olarak görmezler, onu sanatla süslerler. Mesela Türklerin İslami yaşantısında arkadaşlar Allah sevgisi, peygamber sevgisi, ihlas vardır. Bunu yaşarken mesela adalet vardır, hoşgörü vardır, bilim vardır, akılla çok önem verirler İslamiyet. Özellikle İslam dünyasının Türklerin İslam anlayışından şunu görmesi, sanatsal özelliklere de dikkat etmelerini öneririz. Çünkü Türkler bu İslam dinini ve sanat kısmını o kadar güzel birleştirmiş ve beraber yaşamıştır ki bununla da İslam daha güzel anlaşılır ve yaşanır olmuştur. Halkın böyle İslami emirleri şevkle, hoş böyle canı gönülden yapmalarını sağlamıştır diyebiliriz. Agay sözünde sol Türk ellerinin İslam dininin karmanuusunda bir özgöçölüktörlüğe toktolup öttü. Negizi İslam dini, özünçö İslam dini var, işenim. Anı iş yüzüne aşırıdağı, praktika yüzündeki görünüşü var deydi. Türk elleri buna uşul jaattan İslam dininin işenimin çoğu karmanuu menenle oşol uçurda İslam'dın bağlılıkların körküne çıkarıp yaşaştı deydi. Can köngülden, çın ihlas menen berilgendikten işenүү menen praktika yüzünde oşol uçurda madaniyat, sanat, iskustva, bütün bu tarmaktı körkөм өнөр жактарына kol sunup, bütün oşul İslam'dın Allah'a bolgon sүйүүсүн, пайгамбарга болгон сүйүүсүн ошол жашоолорунда чагылдыра билишти дейт. Байкасак дейт, ошол жашоосунда, түрк элдеринин жашоосунда ушул ар тараптуу бир абалда исламды көрсөтө алышты чагылдырып. Муну дагы ушул түрк элдерине мындан дары улантуусун сунуш кылып кетемин. Дайыма ошол исламдын маданиятын чогуу алып жүрүүсүн каалаш керек деген мааниде айтты да. Негизи агай туура айтасыз, баягы bir misалы курук эле буйруктарды, тыюуларды айтуу менен анын инсандын табиятында деле аны дароо аткарып кетүү бардыгынан колунан келе бербейт. Бирок ошо сиз айткандай эле түрк элдери ошол буйрук менен тыюуларды дагы эске алуу менен бирге ошону бул искусство менен, көркөм өнөр менен кооздоп, ошонун негизинде эстетика деп коет. Бул эми эстетика өзүңүз дагы аябай маани бересиз агай. Эстетика болмойун, бул нерсе болбойун, бардык нерсе ал максатына жетүүсү мындай кемчиликтүү жетет дегендейчи. Чындап эле түрк элдеринде бул жактан өтө өзгөчө искусство
тармагында өтө көп аалымдар, өзгөчө мисалы архитектор, мимарлар, мисалы архитекторлор болсун, жана башкаларын көп болгондугун биз билебиз. Дагы ушулардан айтсаңыз агай, дагы кайсылар бар? Bizim mesela bakınız İslam'ın sanat boyutu dediğimiz zaman mesela bir mimar yapı yaparken İslami emirlere uygun mesela kıble ne tarafta olacak? Yatak odasının şekli, yönü ne olacak? Lavabosundan tut bütün her şeyini İslami emirlere göre düşünerek yapar. Bu çok önemli bir şey. Siz de İslam hukukçusunuz, bilirsiniz. Bakınız, İslam'ı biz sadece emir ve nehirlerden ibaret, şu helaldir, şu haramdır, şu caizdir, değildir şeklinde anlatırsak, halkın arasına İslam dini çok iyi inmez. Halk, özellikle günümüzde bakınız gençler, böyle bir İslam'ı yaşamaktan belki usanırlar, belki onlara zor gelebilir ama bizim ecdadımız bu gerçeği gördüğü için insanlarına hayattan, kendi kültüründen güzel sanatsal ürünleri de, folklorik eserleri de katarak, bakın mesela Ramazan orucu tutacağız. Orucun içerisinde Kırgızistan'da çok güzel bildiğiniz gibi oruç ibadet. Oruç ayında Kırgızistan'da Ca Ramazan var. Mesela bu Ca Ramazan Anadolu'da da var. Edirne'den Erzurum'a kadar. Amasya'da simitle bunu yapıyoruz biz. Bakın işte biz demin onu söylüyorum. Yani biz kendi kültürümüzle İslami emirleri çok güzel mezcederek böyle daha neşeli, daha içten, daha samimi yaşanmasını sağlamışız. Bu Türk ellerinin negizgi bir özelliği diye düşünüyorum. Agayыбыз ошол Türk ellerinin din tutunumunda madaniyat менен чогуу эриş аркак иш алып барганын, ишенимдерине чагылганын, жашоолорунда көрүнгөнүн сонун бир мисалдар менен айтып өттү. Айтуусунда ошол Türk элдери керек болсо ошо исламдын буйруктарын жана тыюуларын, анан ислам дининин кооздугун жашоолоруна аябай сиңирип, içten жашашат. Керек болсо архитекторлор, ушу үй куруучулар, курулуш иштеринде дагы, үйлөрүн курганда дагы ушу исламдын буйругуна ылайыкташтырып туруп үй курушат. Мисалы айта турган болсок, кыбла кайсыл жакта, ошо кыблага карап туруп даратканаларын жасайт. Даратканалары кайсыл жакты караш керек, ушуга маани берип, исламдын ишенимини мындай бир дал келе турган абалда ошол курулуш иштеринде алып барышат. Ошол эле учурда жашоолорунда исламдын ушундай бир көрүнүшү, мисалы орозону мисал алып өттү. Орозодо Кыргыз өлкөсүндө, кыргыз түрктөрүндө Жарамазан деген түшүнүк бар. Жаштан баштап чоңдору Рамазан айы келгенде ушундай Жарамазан кыйкырып, үйлөргө ошо Рамазан айынын шаңдуулугун көрсөтүү максатында айтышат. Бул Түркиядагы түрк элдеринде дагы көрүнөт. Ал жакта симит деген жей турган нанды таратып ушундай кыйкырып, ушул багытта Рамазанды шаңдандырышат дейт да. Ошо менен аябай Рамазан шаңга бөлүнөт да, негизи мында курук болбойчу, туура айтасыз агай. Анан негизи бизде ислам бар, анан кийин пайгамбарыбыз бар, агай. Пайгамбарыбыз экинчи булак катары, анан пайгамбарыбыз жашап өткөн тарыхта билебиз. Анан мага кызык болгону ошол түрк элдеринин пайгамбарыбызга болгон урматы кандай эле, пайгамбарыбызга болгон сүйүүсү, пайгамбарыбызды кандай элестеткен, мисалы ошол боюнча да айтсаңыз агай. Evet, teşekkür ederim. Biliyorsunuz Ramazan Kur'an ayı, bu konuda hocalarımız konuşmalar yaptılar. Ramazan'da ele almamız gereken, anlatmamız gereken bir hususta Hazreti Peygamber ve onun sevgisidir. Bunu da Türk milleti, Türk elleri çok güzel dile getirmişlerdir. Mesela bütün Müslümanların olduğu gibi bizim Türk ellerinde de bir kere Hazreti Peygamber sevgisi Allah sevgisinden sonra gelir. Hazreti Peygamberi hakkıyla sevmeyen, onun emirlerini yerine getirmeyen, onun sünnetine uymayan Allah'ı hakkıyla sevmiş olmaz. Bu konuda ayetler var, biliyorsunuz. İşte Türk ellerinin peygamber sevgisine baktığımız zaman yine kendine has bir takım unsurları görürüz. Örneğin Türklerde peygamber sevgisi daha bir derin, daha bir anlamlıdır. Neden? Çünkü Türkler
Hazreti Peygamber'i görmeden sevmişlerdir. Onu en iyi şekilde tanımışlardır ve ona böyle samimiyetle uymuş ve bağlanmışlardır diyebiliriz. Agayыбыз ошол Рамазан айы бул Кур'ан айы экендигин баса белгилеп, бул Рамазан айындагы Кур'ан жөнүндө сөздөр башка адистер тарабынан дагы айтылып келет. Биз бул жерде ошол пайгамбарыбызга болгон сүйүүнү түрк элдери кантип түшүнөт, ошону сөз кылууну туура көрдүк дейт. Билгениңиздей эле түрк элдери жаны көңүлдөн, чын ыхластан, тереңинен пайгамбарга болгон сүйүүсү өтө ашыктыгы бар дейт да. Анткени пайгамбарыбызга болгон сүйүүнү ушундай бир жүрөктөрүндө, жашоолорунда көрсө болот. Анткени алар канткенде дагы пайгамбарыбызды көрбөстөн туруп исламга келген бир эл болуп эсептелет. Түрк элдери пайгамбарды көрбөй туруп ишенгенине карабай, ошончолук жашоолорунда сиңирип, тереңинен сүйгөндүгүн айтып өттү. Ансыз деле дейт, пайгамбарды сүйбөй туруп Аллага болгон сүйүүнү айтууга, сөз кылууга болбойт. Анткени бул боюнча Алла Таала Ыйык Куранда дагы эскерткен. Анын пайгамбардын буйруктарын, айткан сөздөрүн, насааттарын кулак төшөп, анын айтканындай жашабай туруп, анын айтканындай болбой туруп, ага болгон сүйүүнү жүрөккө орноштурбай туруп, Аллага болгон сүйүүгө жетүү кыйын экендигин баса белгиледи. Şimdi müsaade ederseniz bunun örneklerinden birer misaller verelim birkaç. Mesela yeryüzünde Hazreti Peygamber sevgisini milli bir sembol haline getiren Türk milletidir. Bakınız Kırgızistan'da da var, Kazakistan'da da var. Onun örneklerini sizler bilirsiniz. Ama Anadolu'dan ben örnek vereyim. Mesela bizde kahramanlığın sembolü olan ordumuza Peygamber Ocağı denir. Yani dolayısıyla bu Hazreti Peygamber'in milli bir kahraman, milli bir sembol haline getirildiğini gösteriyor. Bakınız Hazreti Peygamber Türk milletinin adeta milli bir kahramanıdır. Nasıl ki Kırgızların milli kahramanı Manas'a, Türkelilerin de Anadolu'da Hazreti Peygamber milli bir kahraman haline gelmiştir. Bakınız Fergana'dan tutun İslam ülkelerinde nerede Türk yaşıyorsa hepsine kadar Hazreti Peygamber sevgisi, algısı, imajı vardır. Yani bizim Türk milletinin fertlerine gidin, her bir okumuşunda, cahilinde, aliminde, köylüsünde ve şehirde yaşayan hepsinde ayrı bir peygamber sevgisi, peygamber imajı vardır. Hazreti Peygamber sevgisi Türkelilerinin iliklerine kadar işlemiştir. Agayыбыз ошол түрк элдеринин пайгамбарга болгон сүйүүсүнө карата мисалдарды айтып өтө турган болсок дейт, бул бардык эле түрк элдеринде кездешет. Казакстанда болсун, Кыргызстанда, башка өлкөлөрдө ошо түрк элдерин жалпылап алганда пайгамбарга болгон сүйүү ушундай жашоолорунда чагылдырылып көрсөтүп турат дейт. Негизи дейт, бир мамлекеттик, улуттук бир символикага чыгарган бул түрк элдери болгон, пайгамбарга болгон сүйүүнү улуттук баалуулук, улуттук бир символ катары көрсөтө алган бул түрк элдери болгон дейт. Түрк элдеринде дейт, ушу пайгамбарга болгон сүйүүнүн бекемдиги себеп болуп, керек болсо дейт, мына Түркиядагы түрктөрдө айтылат, пайгамбардын сүйүүсү бул бир коломто десек дагы болот дейт да. Коломто бак немесине коломто кандай дедик? Аскерге дагы немени коломто деп айтса болот дейт. Ошол эле учурда пайгамбардын эмесин чагылдыруу эмесиз айтылган сөз. Пайгамбар бул түрк элдери үчүн бир баатыр катары, дүйнөлүк бир баатыр катары, эпос катары, мисалы Манас бабабызды биз кыргыз эли алдыбызга коюп, ошол кахраман, баягы баатыр, каарман катары көргөнүбүздөй эле түрк элдеринде пайгамбарды бир баатыр катары көрсөтөт деген эмени айтып өттү да. Örneklere devam edelim. Hepiniz bilirsiniz. Ahmet Yesevi Hazretleri biliyorsunuz 63 yaşına gelince diyor ki Hazreti Peygamber 63 yaşında öldüğü için ondan sonra benim dünya üzerinde yaşamam benim için utanç verici bir şeydir, bir zuldür diye düşünüyor.
biliyorsunuz dergahın altında bir mezar kazıp sonraki ömrünü orada geçiriyor. Yani böyle bir Hazreti Peygamber'e böyle bir sevgi gösterip daha ölmeden mezara giren hangi millette hangi fertler vardır diye düşünmek lazım. O yüzden bizim Anadolu'da da şöyle güzel bir şey var. Birisine yaşınız kaç hacı amca diye sorduğunuz zaman eğer 63 yaşından daha fazlaysa yaşı evladım haddimizi aştıktır. Bu da düşünürsünüz ki 63 yaşından büyüktür diye. Evet. Agay сөздөрүн улай эле ошол мисалдарды берип жатат. Жана бир мурдакы берген мисалында мен айтам деп эстен чыгара түштүм. Ошол жерде түрк элдеринде, Түркияда Мехметчилик деген бар да, Мехмет деген. Ошол пайгамбарыбыздын атын чагылдырган бир Мухаммед деген сөз. Батырларды, каармандарды баягы элди коргоо учурунда колдонгон сөздөр Мехмет. Сен Мехметчиксиң деп айтат да. Ушуну мен кошуп өттүм. Анан агайыбыз ошол мисалдардын уландысында Ахмет Ясави деген улуу алым, данышман, көрөрман улуу алымды мисалга алды. Кул Кожахмат дейт бизде. Бизде Кул Кожахмат, Ахмет Ясави. Бул биздин Түркистанда жайгашкан кабыры. Ошол дергах деп коет. Өзүнүн ошол медресеси дейсек дагы биздин тил менен алганда бир окуу жайы. Жашы 63-ке чыккандан кийин пайгамбарга болгон сүйүүсү, ашыктыгы, мухаббаты күч болгондук үчүн мен мындан ары жердин үстүндө жашабаймын. Менин пайгамбарым жер үстүндө 63 жаштан кийин жашаган эмес. Ошол себептен менин дагы акым жок, менин эмне акым бар экен деген сыяктуу жер астында өзүнчө эме жасап жашай турган бир эме кылып 63 жаштан кийин жер бетине чыккан эмес дейт да. Кайсы бир улутта бар ушундай бир өзүнүн пайгамбарга болгон сүйүүсүн ушундай бир көрүнүштө жашоосунда чагылдырган кайсы бир улутта көрсө болот. Ал дагы түрк элдеринде гана бар деп басып элди. Evet, bütün Türk ellerinde, Anadolu'da peygamber sevgisi sadece Hazreti Peygamber'i sevmekle kalmaz. Onun ehli beytine, bütün akrabalarına, onun yaşadığı yerlere, onun vardığı mühitlere, her yere sevgisini gösterir. Bu da Hazreti Peygamber'i ne kadar sevdiklerinin bir göstergesidir. Peygamberga болгон сүйүүнү айтып жатып, Türk элдери бир гана пайгамбарга болгон сүйүү менен эле чектелип калбастан пайгамбардын жакындарына эхли бейт деп коет. Ошо жакындарына болгон сүйүүсү дагы ошончолук бийик дейт да. Ошол кайсыл жерде пайгамбарыбыздын эмеси колу жеткен, мындайча айтканда кайсы жерде мусулманчылык бар, ошол жерге баардыгына сүйүү менен көз карашат дейт. Пайгамбардын жүргөн жери, жашаган жери, баскан ар бир кадам изине чейин ушундай жакшы сый урмат менен мамиле жасап келишет дейт. Sizler daha iyi bilirsiniz. Orta Asya'da bir söz var. Kuyovunu peygamber ham hürmet kılgan deydi. Bakın Hazreti Peygamber damadına sevgi gösterdi diye Türkistan'da herkes damadına sevgi gösterir. Bu çok güzel ve çok önemli bir şey. Siz жақсы bilesiz deyt. Peygamber aytkan sözü deyt. Peygamber kүйөө баласына урмат көрсөткөн. Күйөө балага пайгамбар урмат көрсөткөндүгү үчүн бизде урмат көрсөтүшүбүз керек деген бир түшүнүк бар ушул Орто Азия элинде дейт. Ошол себептен дейт Түркистанда күйөө балага карата өтө чоң урмат сый бар дейт. Биз агай ошол кайын журтка барганда ошо күйөө баланы пайгамбар сыйлаптыр деп бизди дайыма төргө өткөзүшөт бул нерсеничи. Ошону дагы деле уланып атат азырга чейинчи. Анан агай бизде дагы мындай мисалдар бар да, мисалы өзгөчө 21-кылымга чейин, 20-кылымдын аягына чейин бизде деле Кыргыз элинде дагы ошо түрк элдеринен бул Мухаммед деген атты койбой келишкен да, такыр элечи. Мисалы аны көтөрө албайт деген маанедечи. Ушундай эле Анатолияда деле болсо керек, мисалы сиз жана айтып өттүңүз, эмени дагы мисалы ордуну, мисалы аскерди дагы Мехметчик деп айтыпчы, ал жакта дагы ушул нерсе барбы? Bizde tabii bütün Türk ellerinde bu var. Doğrudan Muhammed ismi koymaz. Çünkü çocuklar oynarken bir saygısızlık yapsa o Hazreti Peygamber'e saygısızlık olur diye düşünür. Muhammed yerine Mehmet ismi konur ki zaten Muhammed demektir. Bu kadar ince düşünen başka bir topluluk göremeyiz. Bakınız bizim topluluğumuzda, bizim milletimizde
bilirsiniz sizler de. Hazreti Peygamber sevgisi bir şeyin içinde Hazreti Peygamber sevgisi yoksa o sevgiden hayır gelmez. Şöyle güzel bir söz var. Diyor ki muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl diyor. Hazreti Peygamber sevgiden hasıl olmuştur. Peygamber içinde peygamber olmayan sevgiden de hiçbir fayda gelmez. Ağayыбыз дагы ушунчалык bir тереңинен сөздү алды. Биз түрк элдеринде дейт, пайгамбарга болгон сый урматтын көрүнүшүнөн дагы бир мисал, жаш төрөлгөн жаңы наристелерге пайгамбардын ысмын түздөн толугу менен ачык Мухаммад деп коюлбайт. Ага сый урмат көрсөтүү максатында biraz эме кылып, башкача бир түрүн колдонуп Мехмет деп айтат дейт. Бул дагы дейт ошол кичинекей бала ойноп жатканда анын атына карата бир туура эмес урматсыздык болуп калбасын максатында ошо Мехмет деп айтылат дейт. Ошондуктан пайгамбарыбыздын атын балдарга коюлганда дагы бир башкача түрүн колдонот. Бул бир аалымдын сөзүн айтып өттү. Мухаммедке болгон сүйүү болбосо анда эч бир жыйынтык болбойт, андай сүйүүдөн эч бир натыйжа дагы чыкпайт. Ал жерде сүйүү жок. Мухаммедке болгон сүйүү болбосо эч бир сүйүү жок дегендей бир мааниде аалымдын сөзүн айтып өттү. Bizim kültürümüzde alemlerin yaratılış sebebi Hazreti Peygamber'e olan sevgidir. Odur. Bakınız Yunus Emre çok güzel dile getirmiş. Müsaadenizle beyti okuyalım. Diyor ki, Hak yarattı alemi aşkına Muhammed'in, ay ve günü yarattı şevkine Muhammed'in. Çalap nurdan yaratmış canını Muhammed'in, aleme rahmet saçmış adını Muhammed'in. Hazreti Peygamber'in adı alemlere rahmet olarak saçılmıştır. Bakınız bizim kültürümüzde erişilmek istenen her güzel şeye Hazreti Peygamber'e olan sevgiyle biz ulaşabiliriz. Yani Hazreti Muhammed'e olan sevgiyle erişilmek istediğimiz güzel işlere, neticelere varız. Örneğin Hazreti Peygamber'e ve Allah'a beslenen sevgiyle biz Allah'ın rızasını kazanırız. İnsanlarla aramızda olan sevgi ve muhabbet artar. Yine Hazreti Peygamber'e olan sevgi ve aşkla ibadetlerimize ihlas gelir. İnsani davranışlarımıza nezaket gelir. Ahlakımıza incelik, gönüllerimize, ruhlarımıza sükunet gelir. Nazarlarımıza, bakışlarımıza bir derinlik gelir. Velhasılı bütün güzelliklerin kaynağı Hazreti Peygamber'e olan sevgimizdendir diye düşünür Türk elleri. Агайыбыз ошо пайгамбарыбызга болгон сүйүүнү ыр саптары менен дагы тастыктап өттү. Ыр саптарынын мазмунунда ошол пайгамбарга болгон сүйүү болбой туруп, эч бир нерсеге ийгиликке жетпегендигин, ансыз эч нерсе болбогондугуна ишенген бир эл экендигин баса белгиледи. Андан башка эгерде дейт Алла Тааланын ыраазылыгына жетүүбүз үчүн пайгамбардын сүйүүсү сөзсүз керек. Пайгамбардын сүйүүсү болбой туруп Алла Таалага болгон сүйүү да болбойт. Жасаган амалдарыбыз, кайыр иштерибиз, туура иштерибиз, бүтүн кыскасы бардык иштерибизде пайгамбарга болгон сүйүү сөзсүз орун алыш керек. Ансыз кооздук, сулуулук, берекет, жакшылык болушу мүмкүн эмес деп айтат. Türkelilerinde bir misal daha vereyim. Türkelilerinde biliyorsunuz Hazreti Peygamber'in ismi geçtiği zaman hemen elimizi kalbimize koyup salavat getiririz. Salavat Hazreti Peygamber'e bağlılık andıdır bizim elimizde. Ben daha onu aytayın da attım arada. Türk ellerinde dagı bir görünüş Paygambardın ismi atalgan kezde daroo oң kolubuzdu жүрөктүн тушуна алып келип коюп, ага салават, салам, жылуу салаваттарды жолдоо дейт. Ошону биз агай, ошону да айтайын деп аткам. Негизи баягы Түркияда акыркы учурларда сериалдар чыгып атат. Тирилиш, тирилүү, курулуш дегендечи.
ойгонуу сериалдар. Ошол жерде дагы мисалы бизди Кыргызстандагы элдерди аябай көңүлүн бурду да, пайгамбарыбыз дегенде көзүн жүрөккө алып дегендечи. Биз билебиз мисалы сөз дагы маанилүү, бирок сөздөн дагы кыймыл аракет дагы маанилүү. Бир баягы урмат сый болгон өтө чагылдырып кетти. Жана немеңиз дагы аябай таң калыштуу агай. Ошол биз жазылык Кулко Жакматтын мен 63кө чыктым, андан кийин мага неме бул өтө мындай терең бир нерсе да, пайгамбарыбыз болгон өтө мындай инже, өчө ичке бир сыйырматтын белгиси болот дейт. Агай, мисалы сиз өзүңүз дагы бул түрк элдеринин маданиятын, культурасын, адабиятын дагы аябай изилдеп жүрөсүз агай. Ушунун натыйжасында бир түрк элдеринде дагы бир адабиятта пайгамбарыбыздын орду кандай эле да, кантип түшүнүштү? Мисалы бизде көп таралбаптыр, мисалы мөөлүттөр барбы? Мисалы ушунун негизинде дагы бир мисал берсеңиз агай. Tabii ki. Şimdi biliyorsunuz Türk ellerindeki Hazreti Peygamber sevgisinde çok sayıda şiirler, mesela Hazreti Peygamber'i öven, anlatan naat-ı şerifler, mevlidler yazılmıştır. Yeri gelmişken söyleyeyim, Anadolu'da biz kandil gecelerinde bütün camilerimizde sizler de görüyorsunuz, izliyorsunuz, mevlidler okunur. Bu mevlidlerin okunması Hazreti Peygamber sevgisinin çocuklara, aileye, halka yayılmasına sebep oluyor. Ben mesela şahsi düşüncem olarak Kırgızistan'da ve Türk Cumhuriyetlerinde de keşke mevlid okutabilsek. Bakınız bu İslam'ın ruhuna da uygundur. Hazreti Peygamber sevgisinin halk arasında yayılmasına da vesiledir. Bizim ellerimizde Hazreti Peygamber'in şahsına ve onun yoluna olan sevgiden dolayı biliyorsunuz sadece Hazreti Peygamber'in kendisine değil bütün eşyalarına da hürmet gösterilir. Mesela kutsal eşyalar arasında saklanır Hazreti Peygamber'in eşyaları. Bunlar çok ayrıntılı ve güzel şeyler. O yüzden de biz tabi her İslam aleminde peygamber sevgisi illaki vardır. Bizim kültürümüzdeki bu inceliklerden gençlerimiz haberdar olsun diye bu konuları dile getiriyoruz. Kutsal emanet olarak sayılıyor. Bu çok önemli bir husustur. Mesela gül Hazreti Peygamber'i sembolize eder bizde. O yüzden sizler bu coğrafyadaki isimlerden örnek verebilirsiniz. Gül ile başlayan bütün isimler Hazreti Peygamber'e olan sevgiden dolayı konmuştur. Agayыбыз ошол эле пайгамбарыбызга болгон сүйүүнүн өтө бышып жетилгенин, көрүнүшүн, чагылганын түрк элдеринде дагы башка толтура мисалдардан берсек болот дейт. Ошол мисалдардын бири Мавлюд. Бизде кыргызчада акыркы убактарда мөөлүт деп коебуз. Ошо пайгамбарыбызга болгон ашык мухаббаттын көрүнүшүн пайгамбарыбыздын туулган айларында жандандыруу. Мунун максаты пайгамбарды кичинекей жаш өсүп келе жаткан жаш өспүрүмдөргө, келечек урпакка, элге, журтка пайгамбарыбызды таанытуу максатында. Түркияда дагы ошол Анадолу тарабында, ошол Анадолуда касиеттүү кечелерде мавлиттер окулат дейт, мөөлүттөр окулат. Ал мөөлүттөр ыр саптарында пайгамбарга болгон ашыктыкты түрдүү кооз сөздөр менен ушундай адамга көңүлгө жагымдуу сөздөрдү тандап терип алынган пайгамбарга карата болгон сүйүүнү ыр саптары менен жеткиришет дейт. Мына ошону мавлид деп коет. Бул тараптарда дагы жалпы түрк элдеринин мамлекеттеринде ушул касиеттүү кечелерде пайгамбарыбыздын мавлиди окулса кандай жакшы болмок дейт. Анын уландысында агай ошол пайгамбарга болгон сүйүүнүн бар экендиги бул гүлдөн дагы билинет дейт. Ат катары, адамга ат катары гүл деп коюлганын бирден бир себеби ошо пайгамбарыбызга болгон сүйүүнүн бир көрүнүшү дейт. Биздеги ушул кыздарыбызга коюлган гүл деген кошумча гүл, гүлайым, гүл байра деп ушул сыяктуу гүл деген сөздөрдү колдонуу бул дагы пайгамбарга болгон сүйүүнүн себебинен болуп келет деп айтат. Агай, сизди дагы мындай таанып сабактарда болсун, сиз баягындай тирүү жандуу энциклопедиясыз бул культура боюнча, деги эле тарых боюнча, жана этнография боюнча агай
Саналуу тилекке каршы саналуу мүнөттөрүбүз калды агай. Убакыт соңуна чыгып калды. Башталганы бүткөнү билинбей калды агай. Бир мына жыйынтыктоо маанисинде bir айтып берсеңиz агай. Korutунdu katары. Hemen bir edebiyat konusunu sordunuz. Bizde Ramazan ve Hazreti Peygamber edebiyatı oluşmuştur. Mesela Yunus Emre ne güzel dile, arayu bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni diye Hazreti Peygamber'e olan sevgisini dile getiriyor. Bakınız Fuzuli edebiyat dedik. Hemen bitireceğim. Fuzuli diyor ki suyun akışı var ya, su akarken Hazreti Peygamber'e olan sevgisinden, ona kavuşmasından dolayı akar akar durur. Bakınız bizim kültürümüzde yola çıkanın arkasından su dökeriz değil mi? İşte bu aslında fiili bir duadır. Su nasıl ki engelleri aşıp menziline varıyorsa sen de öyle gideceğin yere sağ salim git, bir engelle karşılaşma diye bir duadır. Bu sözlerimden sonra ben bu program için çok teşekkür ediyorum. Bütün Türkelilerine, İslam alemine Ramazan-ı Şerif'in mübarek olmasını diliyorum. Allah hepimize ecdadımızda olan bu güzel sevgi, merhamet, hoşgörü dolu İslam anlayışını hepimizin daha güzel anlayıp yaşamasını nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Agayыбыз ошол исламдагы пайгамбарга болгон сүйүүнүн адабияттарыбызда дагы орун алганына токтолуп өттү. Yunus Emre'nin aytқан сөздөрүн мен мындай которуу иретинде айтайын. İzledim çаңын, таптым чаңын, жүзүмө сүрдүм. Анан ошону Кудай мага пайгамбарды көрсөтсө экен деген мааниде чагылдырылган экен. Андан Fuzuli деген бир аалымдын дагы жазган ошол адабиятында, тексттеринде, кол жазмаларында пайгамбарга болгон сүйүүнүн көрүнүшүн ошол сууду мисал берет дейт. Суу дейт алдыга узуп ушул бардык тоскоол боло турган нерселерди алдын ачып агып кете берет деген мааниде айтты. Бул сөздөрдүн аягында исламды биз чын ыхластан жашообузда жашап, исламдын маданиятын өнүктүрүп, жакшы көрүү сезимдерин жандандырып, bütün жакшылыктарды биз ишке ашырышыбыз керек деди. Андан башка ошол жалпы көрөрмандарга, учурдагы орозо кармап жаткан бардык мусулман калкына орозолорун кабыл болуусун, жана бул программаны алып барган силерге, ушул иштин аркасында турган, перде аркасында турган бул эмгектерге жасап жаткан кишилерге терең ыраазычылыгын билдирүү менен рахматын айтты. Чоң рахмат агай. Бүгүн аябай керектүү, кызыктуу бир аңгеме куруп бердиңиздер. Чоң рахмат сиздердин да ишиңиздер ийгиликтер. Рамазан айыңыздар кут болсун. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз исламга түрк элдери бул өтө байыркы эл, 3000 жылдан ашык тарыхы бар, өзүнүн мамлекет культурасы бар, толтура маданияттарды, тарыхтарды таштап кеткен эл. Анан ошондой элге бул ислам берүүсү менен бул ислам Кудайдын бир белеги катары, аны дагы кайра аны алгандан кийин түрк элдери дагы жогоруда айтып өткөндөй исламдын байрагын дүйнөнүн төрт бурчуна ташып, ошонун негизинде искусствого, архитектурага болсун, илим билимге болсун аябай чоң салымын кошуп келди буга чейин. Азыркы учурда дагы көп өлкөлөр, көп мусулмандар дагы ошондой бир үмүт кылып айтып жатат. Бул түрк элдерине буюрса, биз ошондой бир жоопкерчиликти алып, кийинкиге дагы баягы бизге жеткен мурасты кийинки урпактарга сактап берүү дагы насип кылсын. Мен дагы мисалы тарыхты окуп калганда дагы негизинен ислам тарыхын окусак дагы бул илим, ислам илимдер болсун, маданияты болсун, башка жактарда, мисалы түрк элдеринин аймактарында көбүрөөк өнүккөндүгүн да күбө болобуз. Бул сыртка ачылганга бир чоң шарт түзүлөт деп ойлойбуз буюрса. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн ушуну менен берүү соңуна чыгып кетти. Рамазан айы кут болсун. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө амандыкта болуңуздар. Чоң рахмат.